Садыр Жапаров орус президентин туулган күнү менен куттуктады. 4 киши үчүн добуш берген депутаттар. Айпери Медет кызы дүйнө чемпиондугунда коло медаль тагынды. Биз ондун эфирин айтмакчы программасы улантат. Аны мен Айпери Шенкулова алып барам. Саламатсыздарбы. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 7 октябрда Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин менен телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Өлкө лидерлери кыргыз-орус эки тараптуу кызматташтыгынын актуалдуу багыттарын, аркыл тармактагы өз ара пайдалуу байланыштардын абалын жана өнүгү келечегин талкуулашты. Садыр Жапаров Владимир Путинди туулган күнү менен жылуу куттуктап, ага бекем ден соолук, узак өмүр, ошондой эле жооптуу мамлекеттик ишмердүүлүгүнө ийгиликтерди каалады. А у кого это сегодня день рождения? Владимир Владимирович, разрешите поздравить вас с днем рождения. Как говорится, краткость сестра таланта, поэтому буду поздравлять долго. Ал өлкөлөрдүн тарыхый достук жана бири-бирин урматтоонун бекем салттарына негизделген өз ара алакасын жогору баалап, бул иште Владимир Путиндин чоң салымын айтты. Путин кыйын ишке андап койдун да. 144 миллион кишини кыңкырттырбай башкарып отурат. Өз кезегинде Россиянын президенти Владимир Путин куттуктоолорго ыраазычылык билдирип, ошондой эле орус тараптын биргелешкен күн тартибиндеги бардык маселелер боюнча өз ара пайдалуу кызматташтыкты өнүктүрүүнү улантууга даярдыгын белгиледи. Бүгүн 7 октябрда Жогорку Кеңештин 50 гана чукул депутаттары аткаруу бийлигине тиешелүү маанилүү мыйзамды кабыл алышты. Кээ бир парламентарийлер регламентке каршы иш жасап жатканын этибарга деле алган жок. Шайлообек Атазов Сайдулла Нышановдун ордуна добуш берди. Бирок улам чуркап жетишпей жатканынан анын ноутбугун өчүрүүгө аргасыз болду. Ал эми Тазабек Икрамов менен Султанбек Анарбаев 4 чычканды алдына коюп алып добуш беришти. Как некультурно. Министрлер кабинети жөнүндө сунушталган мыйзамга ылайык, министрлерге талаптар күчөтүлөт. Кызматка бара жаткан адамдын мамлекеттик иштерде 10 жылдык тажрыйбасы, анын ичинде 5 жылы жетекчилик орунда болушу керек. Болгон мал мүлкүн көрсөтөт. Кызматка келгенден кийин ишкердиктен бардык түрү менен алектене албайт. Министрлер кабинетинин төрагасы бир эле учурда президенттик администрацияны башкарып, өкмөттүн аппараты жоюлат. Міндетті түрде орындайм, вәде беремін, апай. Бәрі апай морковка болады. Жергиликтүү бийлик органдары тууралуу мыйзамда акимдердин укугу узарууда. Алар айыл башчыларды, райондук маанидеги шаарлардын мэрин дайындайт. Облустук жана республикалык маанидеги мэрлерди президент кызматка коет. Мэр, аким, айыл өкмөт башчысы өзүнүн туулган жеринде иштей албайт. Муну менен жергиликтүү кеңештин депутаттары шайлоо укугунан ажыратылмакчы. Ошол эле учурда райондун өзүнө бюджети түзүлүп, райондук кеңештер куралат. Кыргызстандык балбан Айпери Медет кызы дүйнө чемпионатында коло байке алды. Нет слов. Үчүнчү орун үчүн таймашка ал украиналык Анастасия Шустованы 10 упай айырмасында таза техникалык артыкчылык менен жеңип алды. Кыргыздын балбан кызы 4-1 эсебинде алдыда келе жатканына карабай чабуулун улантып атаандашын бутунан алып жерге олтургузуп, партерде анын эки бутун кайчылаштыра мыкчып кармап, 4 жолу тоголотуп эсепти 12-1 жеткирип салды. Тема моя, моя рабочая, рабочая. Ну и все. Муну менен Айпери Кыргызстандын капчыгына 2-нче коло байгене, жалпы 4-нчү медальды алып келди. Буга чейин эркин күрөш боюнча балбанчы Алибек Осмонов коло, Эрназар Акматалиев күмүш, ал эми кыз келиндер күрөшүнүн Айсулу Тыныбекова алтын медаль тагынышкан. Ошону менен Кыргызстандын курама командасы спорттук күрөштүн түрлөрү боюнча дүйнө чемпионатында алган медальдардын саны боюнча жарышта 5-нчи орунга чыкты. Молодцы, ребята, похлопаем. Акыркы жаңылыктарды биздин соц тармактардагы баракчаларыбыздан жана YouTube каналыбыздан көрө аласыздар. Кийинки эфирлерден амандашканча.